Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Батыр ака минген золотой келатат, туугандар. Аттын сындуусу, аттын күчтүүсү азыр сиздердин назарыңыздарга чыгат. Бүгүн биз Кара Суу району Таш Арык айылында турабыз. Азыр бул ат боюнча Айбек эке толук маалыматты сиздерге берет. Аттын мүнөздөмөсүн угуп, туугандар, аттын мүчөсүн көрүп, баардык тарабынан сиздерге тартып берүүгө аракет кылалы. Анда, туугандар, мына аттын баскан басыктарын бир маани берип көрүп коюңуздар. Тике жүрөт экен бул ат. Анда мүнөздөмөнү алып баштайын. Айбек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, жакшы. Ден соолук жакшыбы, ака? Рахмат, ука, өзүң тынчсыңбы? Тынч. Бир эки жылдан бери көрүнбөй кеттиңиз, ака. Ошо жүрөбүз ушу секен. Тынчсызбы? Бүгүн аттын жакшысы чыгат окшойт, ака. А, кудай кааласа. Сынак ат экен. Бул каякта жүргөн ат экен, каяктын аты мындай? Ушу өзүбүздүн эле жерден аттар, ушул жердин эле аты. Кара Суунун эле аты. Кара Суунун эле аты. Таш-Арыктын? Ооба. Өзүбүздүн эле акалардын аттарынын балдарынан, уругунан. Бул жерде Жакшы аттын уругу. күчтүү аттар көп өзү Таш-Арыкта. Ооба. Анан бул жаш ат, бул жаңасы эми болду. Эме кылса, тиштерин азыр көрөсүң. Жаңасы 4кө эми толдубу? Ооба. Бул ат улак көргөнбү, ака? А, былтыр бир эки салынган эле, ондой эле ташалып, эзилип чабыла элек өзү мындай эле. Эзилип чабылбады. Ооба. Бирок жанагындай жүрөгүнүн токтугу кандай экен? Жүрөгү токтугунда сөз жок. Сөз Кирип, жокпу? кирип чыгышы айып жок. Тарбиясычы? Тарбиясы хам келген, оңго солго айланып, топтун ичинде хам жакшы турат. Буроосу, жылуусу баары жайында. Баары жайында. Азыр ана акабыз азыр көрсөтүп берет. Батыр ака, бир аттын немесин көргөзүңчү. Өнөрү кандай экен, тарбиясы кандай экен, бир неме кылыңчы. Азыр сал семизирээк атчы, бирокчу суй элек эми бир 10-15 күндөр эми минип атабыз аттычы. Ат бирок формада экен, ака. Ооба, ат мүчөлөрү жакшы. Буну Мойну баш тегиздиги. Боюнун бийиктиги канча чыгат экен? 1.60 барып калат, 1.60. 1.60. Канында кандай кан бар? Ушу данчак болсо керек, кара бояр менен данчак бар да, менин оюмча. Гибрид десеңиз, э? Гибрид, ошон үчүн мындай мүчөлөрү жакшы чыккан дейм да. Мүчөсү өтө омуроолуу ат экен. Жеңилдиги мына. Ат канча жемде турат азыр, ака? Азыр 4 кило эле жем жейт. 4 кило. Жай саратан курукта турган. Курукта, Ооба. куугазыкта. Куугазык. Жай саратан куугазыкта. Азыр арпа бир 10 күн, 15 күндөн бери кичине басып, кичине жеңилдетип минип атабыз аттычы даярдап. Бутунда, казыгында айып жокпу? Эч жеринде эч немеси жок. Минус жагы жок. Жок. Бир туяктарын бир жакындан көргөзүп коелу, ака. Мына, достор. Жооштугуна кандай дейсиз? Жооштугу жоош ат. Өтө жоош. Жаман кылыгы жок. Жок. Мына туяктары. А, тиштеринен бир жолу көрсөтүп коелубу? Тиштерин көргөзүп коелу, ака. Мына. Батыр ака, үстү кандай? Мына тиштери чыга элек мыналарчы, мына. Азыр сайла экен, ата. Ана улун тиштери хам бар. Мына, туугандар. Үстүн бир көрсөтүп коелу мындай. Жок, мындай биягынан. Тетир кылтасыз. Жо. Бериң, өзүнө бериң. Берсин. Өзүнө бериң. Мынандай кылып коеюн, Батыр ака. Квадрат, моюндар кош моюн, кой моюн деп коебуз. Кой моюн. Кыймылы жаныбар, ким ат кылса деле. Анда свисток дейт. Кышкырыкта түшүнөт. Тай бер дейт да. О. Чатка аяктуу ат экен. Жеп ичкенине сөз жок, ака. Сөз жок, аппетити жакшы. Ооба, неме, азыр Жок, кыйнаштын кыйнаштын кереги кереги жок, ооба, кыйнаштын кереги жок. Бул азыр семиз ат. Жакшы суй элек. Ака, баасы канча? Өтө мындай жакшы ат экен да. Ооба. Өтө алыс айтпайт. Алыс айтпай, жакын айтың, ака. Жакын эле, ооба. 4,5 деп атабыз ушу, 4,5. 4,5 деп койдуңуз. Ооба, 4,5. Жакын эле кылып. Баягындай талашып кете турган бааны айтып коюпсуз, ака. Ооба, ошондой эле алыстатпай эле, жакын эле Алыстатпай, жабыштырып туура кылдыңыз, ака. Насип кылса, кимге түшсө. Жакшы нерсе, жакшы нерсе да. Дагы Жакшы нерсе. тарбиялаш керек мунучу өзү негизи. Бир мына жылоосун көргөзүп коюңузчу. Башын кагып. Наракка, наракка. Мына, бияка, бияка. Наракка. Мына эгин жазган. А, эгин жазган. Мына, кага. А. Ат тез да, ака. Тез, тез, Тез тез, ат. жеңил ат. Учкояк. Аяк экен да. А. Номериңизди айтып койсоңуз, Айбек ака. Номерди азыр айтабыз эми, азыр буякта жаңы номер эле. А. Азыр жазып коесуң. Алса, насип болсо. Жакшы ат болуп береби, ака? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Мына, достор, аттын толук мүчөсү, түзүлүшүн сиздерге көрсөтүп койдук. Ат жакшы ат экен чындыгында. Эми номердин алды экранга жазып коем. Чалып 4500 доллар деди. Кемин сурасаңыздар болот. Барбы, ака? А, кийин жазып А, коесуң. кийин жазып коебуз анда. Ооба, кийин Болду, жазып коесуң. соодага берек анда. Ооба.